перестройка, гласностьтарды баштап атпайбы. Анан ошондо эже убакыт келген экен дейт. Атамдын аманатын аткарбай кетемби деп тынчтанат. Анан еще бул 89-90 Союз ура элек. Анан кимге айтам болуп, бирөө аракет кылат, бир журналист келип деп, по-моему, же бир тарыхчы, жазуучуларга эметсе баары тең кокой айтпа. Коркот да. 4 саат. Куш ыйлап атат, жарылды да. Жарылып айтып атат. Ушунун баарын айтып берди да, азыр атасы ушул жерде иштеген, ушундай баарында. Чыңгыз Айтматов көп келчү дейт. Айтам деп, почему-то она была уверена, биякта атасы жаткандай да. Жили чувствовала, бирок айта алган жокмун дейт да. 53 жылдан кийин атасы айткандан кийин мага биринчи айтып атпайбы. Эреже боюнча чоңдорго докладной жаздым. Моундай десем, алар КГБнын архивин карап көргүлөчү, текшерип деп тапшырма берди. Бир да маалымат жок. Ошо репрессия болгон атылгандардын сөөгү кайда көмүлгөнү жазылбаптыр. Анан киргенде эле же баягы толкунданып ыйлап эле эстеди да, акылы да аябай тунук. Мына бул жерде жана Лоцманов деген НКВдын төрагасы ушул жерде. Мына коттеджи, бул жерде башка сотрудниктердики. Бул жерде ашканасы, апам ушул жерде тамак жасачу деп. Мен ушул жерде ойночумун деп айланып, артына барсак бул жерде кароолчунун үйү деп кичинекей үйдүн ордун көрсөттүм. Мына кичинекей калыптыр, таштар. Анан ушул жерден түндүк жака бир 200 метрде анан басып келдик. Чөп тизеден дөңгүл мындай эмелер кайсы жер болду экен деп өзү сарсана баштаган, бир жерден сынган кирпичтин сыныгын көрсөтүп, бул жер болуш керек деп. Азыр как раз жана саркофагдын орду ушу казган жер. Болду жерде отура калып анан диги Куран окудук. Сурасам, Москалев Михаил Иванович деген бир кыйын археолог бар экен, тажрыйбалуу, ушул Кыргызстандагы коргондорду казган киши экен. Ошону мага айтты да, ушул киши кыйын деп. Анан ал кишиге барып таанышып алып, машинеге салып алып, күрөк салып, жүрүңүзчү, мен бирдеме көрсөтөйүн. Жанагы эже көрсөткөн жерге келип, анан күрөк менен 1-2 жыл казып эле, бир 20-30 сантиметр казгандан кийин жерден адамдын баш сөөгү чыкты. Болгондо дагы чыкканда баш сөөктүн эки жагында 2 чыртык. Баягы казып атканда менин оюм баягы эмеде, муну кантип далилдейбиз азыр. Кантип баягы айткан басмачы экен, кантип билебиз деп ошону сарсана. Анан күрөк менен казып атабыз, кичиреден казып анан бир ортолоп келгенде где-то 6-7 баш сөөк алтын тиши менен бирден экиден. Кийин Жусуп Абдрахмановдун Ленина эже деген кызы, ал өлүп калды бакш, мага айткан, болот атамдын алтын тиши бар болчу. Москвада иштеп жүргөндө баягы, оказывается, Жусуп Абдрахманов алтын тиш коюптур. Значит, жана 5-6 баш сөөктүн бирөө Жусуп Абдрахмановдук, көрдүңүзбү? Кийимдин фрагменттери чыга баштады. Вот ошо ылдыйлаган сайын кийимдин фрагменттери, өтүктөр, шинелдер, даже кружка, очки, тегерек очкинин айнектери. Анан баягы Сталин кийген фуражканын, анан даже ушул эки кийимдер менен халаттар, чапандар, фуфайкалар, даже вот ушу кийимдердин калдыктары менен ошол жерде социальный портрет түзсө болот да жаткандардын. Бизге комментарий кылып атат да Михаил Иванович Москалев. Мына 3 метрдей бир жерге аба кирген жок, суу кирген жок. Ошон үчүн ошондой бир благоприятный обстановка болуп, жанагылар чирибей калган. Эң чоң олжо, бета уникалдуулугу ушуда Атабейтики. Жана силер көргөн кагаз. Бул обвинительное заключение Жусуп Абдрахмановдуку 5 ноябрда атылсын, эртеси Төрөкул Айтматовдуку атылсын деп эки. 53 жылдын ичинде айдады. Ошо кагаз чыгып атат. Эң түбүндө табылганына караганда, значит, биринчи партия болуп жана жетекчилерди атыптыр. Абдрахманов, Исакеев, Айдаралиев, мынакей. Президентке доклад кылды окшойт. Анан ал болсо Акаевка. Ал жанагы ошол
репрессия болгондордун балдарын чогултуп ак үйдөн мына кыйраттык таптык демократия деп мактанды да. Анан бир нюанс Айзада. Мына биз июлдун аягында бүттүк 31-жылы. 91-жылы июлдун аягында бүттүк. Булар кас жерге кайра коюп аз эмин кылабыз. Жанагы жер эме дөңдөр. Караса бул жерде мындай аянт түз. Уш жер ыңгайлуу болуп атат да, анан уш жерге токтоп атпайбы. 30-августта биз июлда бүттүк, 30-августта жана силер көргөн телевизорден жана сөөктөрдүн баарын Бишкектин жанагы ак үйдүн жанына машинеге салып, жана эмелерге коробкалардан ушул жака чейин келишти. Анан ошондо Чыңгыз Айтматов ата бейит болсун деп ошол айтып атпайбы. Ошол коюп атат да, аталардын бейити болду деп ошол айтып кетти. Анан городской телефон менен жана бүбүрөжө чалып атат. Болот ыйлабайт. Эмне болду? Телевизорду карабайсыңбы дегилер? Чоң ташта деги сөөктөрдү коюп атпайбы? Эмне мага айткан жок деп. Ошондо Асанкуловду дагы чакырбаптыр. КГБ жөнүндө митингде бир сөз айтпайт. Булар ошону тапкан, казган деп эч бир сөз айтпайт. Булар демократиянын мынакей келгени деп кыйратты да. Бир демократ келип казгансып. Анан эжени да чакырбайт, анан мени кой. Ошентип анан ыйлап атпайбы, мага бир сөз айтып да койбойт деп ызаланып. Эжем болуптур эми. Ушундай болуп калды деп. Мен канча жылдан бери ушул экини айткан сайын жаман толкунданам да. Негизи Атабеевдин тагдыры аябай оор. Мен силерге айтып кетейин. Азыр мынакей 38-жылы атылып атат, 91-жылы казылып атат, 53 жылдан кийин. Табылып сөөгү. 91-жылы 30-августта койду, 31-августта өзүңөр билгендей эгемендикти жарыялап атат. Эми мунун мааниси эми биз жаңы тарыхка кирдик, мындай кайталанбасын, эми мындай баарын тең өзүбүздүн тарыхыбызды сыйлап, мынакей азыр баарын тең кыйратабыз, жасайбыз. Туурабы? Эгемендик. 91-жылы ошол болду августта. Боореки музей, мынакей жанагы саркофаг, анан могу силер келет тепкич менен түшүп келет Боорекил жаткан 137 кишинин жаткан ордун 10 жылдан кийин гана курду Акаев. Мен бир-эки жолу ушул 10 жылдын ичинде бир-эки жолу келсем, бул жерде сөөк койгон жерлерде мал оттоп жүрөт. Жана сөөктөр казылган жерде ямада таштанды толуп калган. Ыйык жер дейсиңер, ушундай кишилердин сөөктөрү табылып атат. Биздин чоңдор баягы эртең шайлоо дегенде, депутат болом дегенде, журналисттерди ээрчитип, кайгылуу кейипти кийип уш жерге калып эле Куран окутуп, дагы 5 жылга чейин унутуп коет. Уят да. Акча жок. Бизде эмне болсо акча жок. 2000-2001 гана анан могуну куруп бүттү. СНГ боюнча бүт СССРдин ар бир республикасында деги репрессия болгон Сталиндик. Миңдеген. Ошол эле биздин кошуна казак өзбектерди. Азыр алардыкына барсаң заманбап сонун музейлер турат. Хотя алардын биринчи жетекчилери бизчилап сөөгүн тапкан жок. Бунун ачылышы болуп атканда ошондо бүбүрөжени чакырыптыр. Бүбүрөжени. Анан ошондо бүбүрөжеге эрдик деген медаль бериптир. Ошондо госсекретарь Накен Гасиев болчу экен. Ошо төшүнө кадап атканда эже айтты. Ушул 11 жылдан бери ушул медаль бергенден көрөк мага бир мүшө күн берсеңер болот беле деп. Атабеевдин тарыхы мына ошондон башталды, 91-жылдан баштап. Бул комплексти курулушу 2000-жылы июль айында 14-июлда бул жерди куруп, жанагы мен айткан официалдуу ачылышы болду. Андан кийин эми хронология боюнча карасак, ыйык жер келген коноктордун президенти баарын бияка келет.
2008-жылы Чыңгыз Айтматов кайтыш болду. Аны bir жерге койду сөөгүн атасынын жанына. 2010-жылы мына Бакиевке каршы чыккан батырлар Ак үйдүн жанына 90га жакында атты эле 27 жаш баланын сөөгүн bir жерге алып келип койду. 2016-жылы Атамбаевдин учурунда Үркүнгө 100 жылдык болуп атат. 1916-жылы Үркүн болгон, аякта да көп 2000 эмес 200 миңге жакын кыргыз ошондо кырылган. Ар кандай булактар, бияктан өлтүрүлгөн, качып баратып, ашуудан өлгөн. Анан ошону эстеп, жанагы келгенде маңдайыңарда көрдүңөрбү, Үркүн 16 деп турган. 16-жылы аны курду. 28 майда мына көчө буквально 3-4 күн болду. Маңдайда 22-жылы тажиктер Баткенге кол салып, чегарачылар кайтыш болду. Алардын мемориалдык комплекске ата бейитке кошуп, эстелигин коюп, президентке ачып кетти. То есть эмне болуп атат? Бул жерде орустар айткандай пантеон болуп атат да. Баягы Кыргызстанга башын койгондорду эстеп бир чоң bir mazarda Kırgızça aytkanda. Iyik жердик, ıyıktыk uşu da. Temi bunu konsepsiyanı, bu çeçimdi kim kabul alat? Жетекчилер kabul alat. Doğru. Былтыр 24 ноябрда академик Мамакеев да ушул жерге коюлду. Баатырлардын аллеясын эми ошол жерден башталган дейт. Анан келсем, мен мына сентябрда бууреки жерлер, терезелер жыгачтан баары чирип, сентябрь, октябрда баурекинин видишь, буунун баарын тек пластик коюп, буунун баарын бир сер актап, сыктап баурекин. Баарын жаңыртып, бууну жаңыртып. Вот я молодой капитан, когда нам мне это показывал. Вот такой я красивый был, видите. Мына 27 баланын сөөгү дети карайм белер ушу. Бүгүнкү күнү Кыргызстан боюнча саясий репрессияны изилдеген Атабейиттин ошол жанагы 5 илимий кызматкерлери эле. Өзүнчө биз былтыр илимий борбор ачканбыз. Ушу репрессияны изилдегенге. Ошону изилдеп, мисалы биз былтыр 8 китеп чыгардык. Мына 5 кишинин күчү менен. Ушул кандуу тарых, ушул репрессия тарыхтарын изилдей турган бүгүнкү күнү мына ушул Атабейиттин кызматкерлерин издеп атат. Ушул экинчисине маанини дагы мен ойлойм көп бериш керек, мына биз берип атабыз да.